Ошондой экен. Саламатсыңарбы? Келиңизчи. Анан? Торт канча сом экен, кыздар? Бул жакта баалар жазылып турат, эже. Бияктан карап аламбы өзүм, э? Ооба, карап ала бересиз. Ооба. Саламатсыз, келиңиз. Саламатчылык, кандайсыңар? Жакшы, өзүңүз кандайсыз? Ден соолуктарыңыз жакшыбы? Шүгүр. Кандай торт берейин? Нурия, аябай жакшы иштедиңер. Анан азыктарыңар дагы аябай жакшы болуп атат, силерди мактап атышат баары. Кимдеге кайрылып айтсам болот ушул нерселер жөнүндө? Бул боюнча бизде арыздар жана сунуштар китепчебиз бар. Кааласаңыз, ушул жака жазып, өз оюңузду калтырып кетсеңиз болот. 21. Өндүрүштө технологдорубуз жана сапатты көзөмөлдөө менеджерлерибиз азыктарыбыздын технологиялык стандарттарынын сакталуусун күнүмдүк негизде тыкыр көзөмөл жүргүзүшөт. Ошол эле учурда сатуучу кыздарыбыздын тейлөө стандарттарын жогорулатуу максатында атайын окууларды өткөрүп турабыз. Ошентсе да, сизди нааразы кыла турган учурлар кездешпей койбойт. Кээде берген буйртмаңыз өз оюңуздагыдай болбой калуусу мүмкүн же болбосо жакшы эмес тейлөөгө дуушар болуп калууңуз мүмкүн. Мындай учурларда эмне кылам десеңиз, анда төмөндө турган номерлерге кайрылыңыз же болбосо ар бир фирмалык дүкөндөрүбүздө ушундай сунуштар жана арыздар китепчеси бар. Ушул китепчеге сөзсүз өз пикириңизди калтырыңыз. Эгерде терс пикириңиздер болсо, бул нерсенин үстүнөн атайын биздин сапатты көзөмөлдөө менеджерлери иш алып барат жана компаниябыздын мындан да жакшыраак болуусуна жардам берет. А эгерде сиздин компаниябыздын ишмердүүлүгү жана анын азыктары, тейлөө сапаты боюнча жакшы пикирлериңиз болсо, компанияга каалоо тилектериңиз болсо, анда муну дагы жазыңыз. Себеби сиздин жакшы каалоо тилектериңиз биздин компаниянын кызматкерлеринин моралдык духун күчөтөт, бизге дем күч берет. Эң акырында айта кетчү нерсе, урматтуу кардарыбыз, сиздин пикириңиз биз үчүн абдан маанилүү.